Нускалуу сана тебели. Күн атам айткан кебели. Күлүздөн дүйнөң карачы. Көмүрөң калбай моминтип. Күндөн түшкөн көк жалдар. Кечең арбагың улуу салтанат. Арстан Манас уулунун Семетейдин барында. Күркүрөсө кебели. Ак мөңгүдөн булактап. Ошол кезден Ала Тоо Борлордон карачы. Көк кашка дара күлөндү. Ата канат жарыктык. Атабыз Манас ааламын. Ыргакка салып жай береги. Жан бүткөндүн өзүнө. Жан ыргакка салып бер. Жан балкытып күлөдү. Ак мөңгүлүң Ала Тоо. Аска толур карачы. Арбагы кымбат моминтип. Сүйлөтөнгөн көркөмдү. Атабыз Манас дастанын айта келген чечендер. Байыркы десең дайымкы акыретти гүлдөтчү. Ак жолду салган эртеңдик. Бакыттын кушу будайык. Кош канатын жайганда. Арбактуу алай карачы. Керемети кең алам. Гүлүстөн дүйнөң гүлдөп тур. Баатырлардын доорунда. Келегейге тең алам. Асманга батпай карачы. Көк мелжизе көктөнүп. Аттаган дүнүйө. Кадыр теңириме тең алам. Көк жалдар эми жарыктык. Мекенин коруп карачы. Ар кайтарган сакчылык. Сакчылыкта тургандай. Бу телегей кыргыздан мекени менден төп алам. Гүлүстөн дүйнөң күмүрөн, көмүрөң калбай күн чайтай. Тийген кезде гүлдөтөр. Көркөмүңө айта келсе дастанго. Көптү күндө гүл жайнай. Мына мындай көп алам. Кечең арыстаның Манас ааламга. Күн чубактап жол салып. Нур төгүлгөн бежиңге. Эч бир көк жал барбаптыр. Топон суу каптап албаптыр. Ошол бежиндин төбөсүнөн бакыттын кушу будайык. Нурган жарылып тармактап. Мөрөй алган ирлери. Күндү көксөп көктөгү. Жараткандан берилген. Дердин алган кең эли. Атан арыктан бүткөн шер. Кече күн атадан уланып. Кыркыруу кыргыз санжыра. Бүгүнгө жетсең караш. Түтөбөстөн куралып. Алпаталар заманы. Буланды минген жолкун топ. Атаган атын жан баспастын үрүбүк. 90 тонун тумшугу. Тогуз урчу курчубу. 80 тонун тумшугу. Серпасаң серпилген мекен көктөгү. Күн түйгөндүн урчу. Атаган ат жарыктык. Адилет Манас арыстан шер. Кечең колду жыйып карашы. Түбөлүктүү сапарга бекинди жеңип, моминтип, кайрылбас жолдон жол алып, сырттандарды кол алып, кылычтары кыңгырап, ошол кездин карачы айбас сүрдүң аска зоо, алып келбеттиң Ала Тоо, Ала Тоодой кыңгырап, кыяматың каптап келсе да, ажал айбас эр болуп келбедиң, баатырлар тегизбей жүрөгүң, тынчтык орноп ыңгырап, атаңдын көрү дүнүйө, арыстан заман бул эле, атабыз Манас өткөн жол айтылбай турган кайыпкы дегелең, урпактарга жеткен күн жаркыраган нур эле, атан аркы бүгүнгө айтылуучу сый эле. Мына ошондон алып Манас атактуу дүйнө гүл заман куруп берип кеткенде, муратына жеткенде, арбак болуп карачы көк асманды көксөдүк. Атабыз Манас доорунда кыргыз тарыхынын тагдырын чындап карачы, тайманбастан өкчөдү, арманда болуп өтпөдүк. Кайыптардын арбагы жүрөктөрдөн соккондой, аттагана жарыктык бүгүн кайта аса салып бергенде келип калды токтолбой эсан жыргалуу үлгүлүү эл улуу көрөгөч, шайтып жалтанбас, ошол алып Манастын уулу эле. Касиеттүү Семетей кечээ 25ке конгонук, арбактуу Талас кеңерин гүллөп берди, көрдүңбү? Душмандардан дабыш жок, кызырлуу кыргыз кымбат эл, сары майын томкоруп, ташмалга салып омкоруп, кымызын ичип балдатып, сасыга касыгарта жал чайнап, кер сайышка кирдер жок, түбөлүккө бейпил кут орноп калган кезинде бир теңирим келгенбе Семетейдин барында, ак мөңгүлүү мекенде. Эй, жуудун алыс келтирбей коргоп калган көрүнөт. Атанын кери дүнүйө күндөн түшкөн шаата, кара шелтендер карачы. Эй, Семетейди моминтип алыстан алып аска зоо, назар болуп көрүнүп, жолдоп калган көрүнөт. 25те Семетей алып Манастын улу эле, качанкы өткөн кыямат чоң казаттын карачы. Эй, тузу сүймүк момундай атталышта араш ат айталган баатырлар, көк чалдардын чуусу эле, көрүнбөсөмү жүрөккө күндө миңдеп жыл өтсө, четте келген дуус эле, атаң арстандардын көгөлү. Эң адилеттүү Семетей атасынан, эй, жетесең артык шер эле, алып келбетиң Ала Тоо келбеттенип бермектеп, ата канат карачы, мен барында Семетей, ак мөңгүлүү мекеним, мекенимиң ажалдар чындап душман келбейт деп, 90 000 аалам жанарны бурулса да күлөнүп, кем экен Семетейимдин карачы, күн атадан келаткан санжыранын жолунда, атан аркын улаган жол баштачың аскар тоо, көктү көздөп көксөчү ак жолтой караң кем экен. Чебердин эми чебери, мушкерге бүткөн карасы. Калкалай калктын ар намыс күчүнөн бүткөн момундай найзанын учу миз болуп аттаган жарыктык Семетейдин барында кыргыздар бейпил жатты гүлдөп, бир кыларга иши жок тамам мындай аян алган иш болуп, кайыптан кабар күтүшүп, кыргырлардан караш калтарлары жарык этет. Атанын керди дүнүйө ас казууну морунда Илбирсанмын кабылан жортуп жүрдү деп айтат душмандар. Эмин келалар Семетейдин айбаты, миң миң ажал сезилди. Четпединдик Коңурбай коркуп жүрдү деп айтат. Атанын керди дүнүйө бейпилдик каптап ааламдык жердин бетин ошондо жайгышы карачы, жалтаң аска бетине жарылып чыккан гүлдү көр. Бул кооз толгон дүйнөнүн көркөмдөлгөн карачы, ченебеген ырысы Семетейдин барында түрленип турган түрдү көр. Ата тынчтык орноп моментеп түбөлүкүң бекиткут кыр кыргыз жанагыл ак калпакчан, эй, калың журт, бейпилдикке карачы, түбөлүккө уюдек түптү болуп моюдек каргырлардан акыргыл өрөндөргө көрк болуп согушарга, эй, душмандар чында эмин көрүнбөйт. Ата канат жарыктык еңсегени оң болуп кулу белгисиз Ала тоонун койнунда койн экен, кут кенчинден келгисиз бай кедейи белгисиз, байтал тайы мингисиз адыр жылга койнунда аска мөңгүн астында жылкылар индин жайнады, кылымдап эмин кайнады. Төө балдарын карачы жатканын көл комдолук ата көрү дүнүйө Семетейдин барында күн чыгымы тийгенде түбөлүккө жарк кетти, кыргыздарга жол болуп Семетейдин өзүнө багатаң өзүң көрүнүп бакырап кыдырдарды кыркыры кымбат кылым журт ырыскыга караш ченебестей марды какыр жери калбады. Ала тоо койну өрөндөр көкшүбөр чепкө бөлөнүп, кыргыздар кайыптардан карач батасын алып көгөрүп, бешиктеги балдары эгисте эмне келди дейт, бешиктерге бөлөнүп маңырап уктап берди дейт. Бешиктеги балдарым соккондо жүрөктөрү манастап, атанын керди жарыктык асказоонун койнун бир кайтал келип моментип ачанын эмми түттөтүп арулаштың аластап аттаган жарыктык айта күлсө түнгөңүз алганынан берген көп, күнөөсүнөн келген көп. Семетейдин барында Гүлүстан дүйнөн карачы көмүрөң калбай жарыктык мүлаламың айланып Семетейдин жанында кереметтинен көркөмдүү коосулга жалганып, кымысын ичип балча жал чайнап ата канат жарыктык минерине буудандар семирип алды, көрдүңбү? Болостон бүткөн оостук кемирип алды, көрдүңбү? Айгырларың алкынып дуа саба карачы, шамал урса жалпылдап, касиеттүү калкылдап, ошол атадан калган мураны күтүп алып Семетей кең арбактуу таласта, ай, Манасын Төрткүлдүн төмөн жагы эле алып, Манасын тиккен бак эле алтын чынары коргондоп. Ошол кыргыздын каганаттуу ордосу, ордосунда күңгүрөп оганып алып шер Семең өзүнөн өзү эл карачып, түндөргөндөн түндөрдү, түндө жатып уктаса, түбөлүккө кирбечи аян түш кирип калыптыр. Э, кыяматты буучу ата канат кыргыздын чындап көз жашын эми жуучу баян кирип калыптыр. Күн атаң өзү кашкабак чеккендей чындап көрүнөт, Семенин көңүлү миң миң бөлүнөт. Ай, таңга карып атканда, тараза жылдыз батканда, күн жаркырап чыкты эле, Семетей көктөн кайыптын үнүн укту эле. Сай 40 жылдан көрүнбөстөн Семең арбак болуп коштоптур ата канат жарыктык. Мына ошондо Семетей эл журттун кутман улугу, олуянын бийиги. Эй, кайыптан илимди талашкан кезсең, ааламды жарып карачы, жемеңгердин миң миңи келсе дагы озгон дейт. Келген душман балени акыман бакай карачы, батаны тарса жарыктык жана нур менен тоскон дейт. Алыя бакай карачы, ак сакалың жайкалып, кабалтадан келаткан түн атадан бери келе кыргыздын касиети байкалып, көк сүлөөсүн бөркүйдө, нур жамынып көркүйдө, эй, ай жакалуу тон кийди, алтын кемер курчанды, күндөй жүзүн нур чалды. Киши кейпи болбосо күндөн түшкөн шарбакай Медияндын чөлүнө кайып болуп ковулуп, 90 000 ирет жол башып, нурдан түшкөн шербакай урпактарга айтуучу кай билим касиет жүрөктөн соккон бүгүнкү сыйдан түшкөн шербакай ата канат жарыктык, о, кыргыздардын атасы мүгүдүрөт. Чулматта сүйлөйүн десе уюм чогуп, үндөрү күңгүрөп, өксүчүдөй мүңгүрөп, түпүрдө калды карачы. Караңгы зулмат түбүндө ата канат жарыктык Семетейдин ошондо аянычында берек кара жак жез таңдай маңдайынан күн жанчы Камбакай эмиң аркылуу жорулуп, чындап чечилди. Ошол кезде кыркыруу кутмандуу журттун тагдыры эң ошол кезден карачы чындап эмиң өзгөрүп, чынар бактар асманга чыга турган убагы эми келип сезилди. Жанагы коңурбай кылган кылыгы кылымдарга момент жараткан эмиң карачы мекинден жууп өчүрдү. Муну ошондо Семетей элдин жүзү жарыгы, эл атасы намысы, адилеттүү курчу эле, жалтанбаган ката жок, баскан жолу түзсө эле ата канат эренин ички дүйнө дилин бир кара келсең мелмилдейт аалам экен эренин. Эй, алтыла күндү көздөй баштаса даанаң экен эренин. Семетей ошондук 25ке келген жердин бетин карачы түбөлүккө бейпилдик басып калган деп айтат. Ата арманас баштап шерберендер арбактарын карачы шайдан тайып моминтип асып калган деп айтат. Коңурбай бежине жатып бекер бир уктабастан кыргызга орду терең дагы да касып калган деп айтат. Будай кушу бакыт куш 1040 000 кабат асмандык. Алтын күндөн түштү эми, Семетейге конду эми, Семетейден чындап жол болду эми. Төбөсүнөн күн жанса, аң жагынан шаятак, карасың эмиң ай жарык, 40 шилтенин оң жактан колдоп алган шай жарык, сол жагынан аппакай ак сакалды жаркылдап, астыга салсаң ак жолтой, аркада жүрсө карачы, кылкылдаган аскер кол, баатырларга сан колдой, аска мөңгүң арка го, кыргыздарга карачы, Теңир берген калка го, ата Камбакай сол жакта, Гүлүстөн Гүлчороң эмиң Канчоро, эки кабылан берен бар, согушууга карашып, туйгундай болуп келер бар, ата канат жарыктык, Гүлчоро менен Канчоро, күлүмсүрөп күлбөдү, астаманай ажал, ата канат жарыктык, өлүмдөн коркуп билбеди, Көбүрүм көлдүн кечмелик, аламдан келген бурулуш, 90 000 кабат, 90 000 кабат жаннаныр, кечмеликтин иримин кече турган эрлер го, кебелбеген жоо келсе, солк кетпеген шерлер го, Гүлчоро менен Канчоро, ошо семектей баккан чоролор, эки канат куш эле, Бежинге барса жарыктык, Коңурбайга мээленген чындап миң жебе, атыла турган туш эле, Ат сырнай саны колго алган, оттон кушту жанар куч, мына жанар курч, мына мындай миз эле, атаң аркасында Семетей, Семетейдин миң миң кол, ата бабаң арбактар, баштагын деп жол демик, астаман баш болгон, караңгы түндө алышкан, арбактар жолу булду, аттаган ат кыргыздын, эми чындап тагдыры, мукамды болуп муң басып, Семетейдин жүрөктөн сокпок алып булду, мына ошондо Семетей, аба арбаңыз Бакайым, кутмандуу кыргыз элине күн туу болгон салтанат, сиздин барыңыз таң Ала Тоо, көркөмдүү дүйнө көркөмү, көркөмүнөн костолуп, сулууланат чар тарап, абам Бакай кебим бок, астыңа келдим карачы, батаңы берип туруңуз, жаратканым жалгаса, бата тарткын деп айткын, жараткан көңүл бурса бир, таса тарткын деп айткын, Камбакай абам ошондо айткан кебиң угуп бир адилетти сүйлөттү, сабырга тунуп уюду, туйгундай болуп караш, арстан айбат сүр болду, кыргыздарга карачы, кылымдарга айтылчу, өрнөктүү дастанар болду, Камбакай эмиң олуя, 90 000 эмиң олуя, келсе дагы караш, арбагы өчпөс асмандап, кадырлуу болуп сый болду, о мына ошондо Семетей күңгүрөнүп күлбөчү, Гүлүстөн дүйнөн карачы, астын үстүн болсо да, кенебестен билбечи, күңгүркүрөп өрттөнүп, жерге күйүп келсе да, жалтанбастан тик карап, ажалдарың кайда деп, өлүм издеп карачы, туулгандан аттанган, айбатуу болуп шаттанган, жаратылбай туулган, кечээ күн сүйлөттү баш болуп, Көкөтөйдүн көптүн ашы болгондо, касиет нурдун карашы көптө башы болгондо, олуя кашай ошонун баттасынан бүткөн нур, эр Семеттей карачы, олуя кошой бабанын тасасынан бүткөн нур, эмиңе атылса бежинөсүнө, шер Семетей миң миң бир кушталып бүткөн жебочу, айтыла келсе кыргызга. Урпактарга өлбөгөн нускалуу дастан экен болчу. Мына ошондо Семетек Албан Бакай, угуңуз, көңүл буруп туруңуз, жөндүү болор мунуңуз. Түндө жатып аян түш кылымдардан калбачы, түбөлүккө түнөрдү. Түнөргөн түшүм карачы, бир көргөнүм үч көрүп, түбөлүккө карачы. Кайталаңыз түш көрүп, түшүмдөн атамдын эмең арбагы Алмамбет атам аяштыр. Жер солкуткан шер чубак, күндөн түшкөн сыргагым, 40 чороң аяш аталар, кыргыздардын карачы мекендеген баатыры караңгы түндө чүмкөнүп, түн түбүндө калыптыр. Муңайымдуу карачы, муң түндөн карыптыр. Ата, мен 25ке келгиче бейпил уктап алыптым, көдөнүмдү ныл басып, чын кашайып калыпмын. Ардын кубун куба албай, атамды сайган Коңгурбай, Коңгурбайга бара албай, ак мөңгүлүң Ала Тоо жер бетинде жашаган кыргыздардын карачы чындап намысын чындап кубапмын. Берендер жолун карачы чындап эмиң улабай, алп болсомдан карачы ныл басып, эми көдөндү 25 деп карачы чындап жатып калыпмын. Албан Бакай, жол бергин, бата бергин, оң бергин. Атам Манас кагандан күн салтанат бегинде гүлдөп өскөн жеңиши, жеңишинин арты эле той кешиктеп Коңурга, эгисинин арты эле Коңурбай алыпка барайын. Атамдан калган кешикте бегиндеги бүтүн мүлктү энчи кылып алайын. Жол бергин эмиң аба деп, кол бергин эмиң аба деп, Шайолия 40 чүлктөн жол тартканда карачы, жолдошум өзүң боло көр. Күн атадан келаткан миң миң түрлүү арбактар, колдошум өзүң боло көр. Жаңылып кетсем карачы, мен жол бежинин жолун билбеймин, жолдун уусун билесиз, оңдошум абам боло көр деп ошентип Шеметей атаң алып Манастан артык шер. Атабыз Манас күн болсо, Семетей кыргызымдан карачы 40 000 күндөй көрүндү. Көктөн эмиң карачы кыргызга теңирдин мээри болуп төгүлдү. Сулуудан бүткөн жан эле, ай, күн, жылдыз жалтанат Семетейдин барында. Арбактуу Талас, ак мөңгү Ала Тоо мекен карачы көркөмдөлдү чар тарап, коосунан бир түбү Семетейдин барында. Дарыядан сүт агып, айланайын жарыктык, кайттан келди ырызкы. Кыргыздар иштебестен моминтип, суудун ичсең кут жаркылдады. Кыргыздар санжыраң айтып ошондо, ак калпагын кийинип. Аталар нар кайтып, апалар бар кайтып, кыздар чыгып көркөмдү. Ошол кезде жигиттер келечектүү, эртеңдүү, каруу жашоо, бейкут жаш, бейкут жыл, түбөлүккө карачы тим эле асманды чапчып, моминтип Ала Тоонун өзүнө уюп карман көрүнөт. Уустанып карачы, тегеле кыямат болбостой түбөлүккө жаз келип уюп калган көрүнөт. Мына ошентип Семетей атадан арктан нар туулап, ардын кунун куугак Алпакайдан жол алып, чындап батаң ал деми Манас кулун кууп, Коңгурбайга барууга бежини мээлип калды. Эми ата, мына ошондон карачы, миң миң ажал кайда деп, ажалдарды көрүүгө чың куштар эле кандай. Эми атаңдын көр дүнүйө буданын минип, жулкунтуп, кум айыгын каңшытып. Ак шумкарын шаңшытып, кынында алтындан саптуу зулпукор, алтын кум кемер белинде айбаттанып кылычы, кылымга шилтей келгенде кыргып ичи жоолорду, кылычы сүрдүнүп эми кыңгырап, эр Семеттей караш, атымыш аалам карашы, кыйрайсы козголбойт, сүлөт күтүп зыңгырап, тимир түбөлүккө уюп калгандай эми, бейпилдендиң ыңгырап, ата сулуунун көркөм берени, эртеңкиндин келери, арстан Манас эр Семең, адилет турбай көлдү, келечектүү кеңсемең, мейпейлин көрсөң асманго, бүт жан бүткөндүн баарысы пейилине баткыдай, бежинге барса карачы, жараткандын жанагы акыйкат сырын ачкыдай, ата косколо келсең Семетей, ат мөңгү дайра кеңгеде, кечмели кирим карачы, кеч жүзүнө тең келе, ошол бүгүн мен болуп, бекжаным, эми сен эле кырдана келсе кыр эле, элжиран болуп карашы, кыстан чыккан кыран куш, түбөлүккөң айтуучу нускалуу дастан ыр эле, толордон өскөн гүл эле, чыга келген күн эле, атта калма Семетей, байыркы десең дайымкы, чыга келди бүгүнкү, ошондо камбакайң, ошондо бул берендин жолун ким буса, оңбой калды деп айтып, беренди бол, берендин болжошордо болжошкуз күчүн көрдү Камбакай, бежинге чындап аттанар, атадан калган ак кучук ишин көрдү Камбакай, адилеттен тайбачы, Теңирим өлсө, өзү келсе да жалтанбастан, Семеңдин түсүн көрдү Камбакай, октонуп калган кыргыздын огун көрдү Камбакай, бежинди каптап кетүүчү шер Семетей кадырдын жанары жарык, жанар нур, 90 000 аалам кулпунтар чогун көрдү Камбакай, тегили кайыптардын карашы, ал мустактан бери эле келе жаткан салтанат күндү көздөй көчмөн көч жогун көрдү Камбакай, кыргызым кырылса да кайрадан туругулап моминтип, түтүнүн булай келгенде каниеткен карачы тогун көрдү Камбакай, ажайып жүзү нурданып, ак сакалы жайкалып, алтындан кемер курчанып, көк бууданын төмүнүп, алтындан тизгин колго алып, алып балам, эмиң угуп тур, аталып калдың, аттанып калдың мынчалык, эй, кыямат кайым албаган, топозу чапчып бузбаган, нур төгүлгөн бежинди оңой тоодой ойлобо, жөн элең аралап өтчү кызыктай, миң миң ажал аян түш, көзүңө чындап көрүнөт, оңой зоо деп ойлобо, угасып койгон карачы, асмандай түпсүз ору бар, кайнатылган жарыктык, акыл жеткис шору бар, көздү бууп коюучу ажаңжың эми күн жаңдык, арбактуунун көзү бар, Шишбайдар деген карач, жан алгычтын өсү бар, кыйындардын эй көгү бар, кылымга кеткен карач, алып келбеттүү мушкердик, таймашуу үчүн өңү бар, каттай келсе кыян бар, атанын кери дүнүйө, бейиндери косколо келсең ааламдын күчүн эми жыяр бар, деп ошентип Камбакай, кырдана келсең аскар зоо, ак мөңгүдөй өңдөнүп, кадыры Теңириме теңденип, пейли чындап теңирсип, алыя бакай кеңирсип, киши кейпи көрүндүк, көрүнбөсөң карачы, ички пейли дилин бир. Башпагы эмин карасаң, тилинде мүлаламың мелмилдейт. Аттаган ат жарыктык, бул ааламда камбакай мынча минтип яралбас. Болжосул урачы, душманга чыксаң, кара чык, акыл жеткиз болбой эле, табышмактуу көп эле, душмандашпай алучу билгилердин көсөмү кайтан илим табылган жандар. Душман карачы, жан жагынан келгенде жарып ичип өсөгү. Эй, айта келсе, кылым сөз, бунун оолуялык билгилик сөзмөрлүгүң алдында эч бир көсөм жетпечи. Келечектин көсөмү, атанын кери дүнүйө, ушул бакай сөзүн ук деп ошентип камбакай Арстан Манас Семеңе жол берди, көрдүңбү? Жол баштап эми жолубузун оңду көрдү көңдүң. Арстан бакай, кабылан шер, шер Семетей, гүл чоро, айган чоролор төрт берип, төрт будандан тышкары желмаянның төөлөргө чындап эмиң огартып, найза мүйүзүн курчутуп, кылычка кындарга кылыч байланып, атанын кери дүнүйө алышууга карачы, ажалдарга шайланып, азып чыкты жолдорго өлүм издеп, момитип жер бетинде батталбай шашып чыкты жолдорго аттаган дүнүйө эмиң. Ошондон кыргыздын куттуу энеси бул нурган энекем, энекемдин келини, кыргыздын күндөй чүрөгү, ай, чүрөк энекем, элим. Алла кыргызга бүткөн карачы даанышмандуу бер энем, өлүп кетер кыргызга өлтүрбечи момундай тукум булар беделим. О, баса тамыры чындап карачы кара жерге тийбеди. Атанын көрү чүрөктү эч бир жандар чындап бир чындап таанып билбеди. Күндөн келген кыз эле, кайыптан бүткөн ыс эле, Семетейдин жары эле. Ал дагы түндө жатып түш көрүп, түшүндө кызык иш көрүп, аяндан келген кесеги айтарга болду карашы, ачуулуу сөзүн эсеги. Жылмая басып гүл абы, гүл алап, күндөн түшкөн эмедей, акырын басып аярлап, айдан келген эмедей, аялзаттын ичинен мындай аруу болбостур. Суудан тундук жан эле, кардан аппак эти бар, күндөн сулуу бети бар, күлдөн жумшак карашы, сылыктык сыпа карашы, чомбок толгон, эй, иши бар. Аяндан көргөн мындай кай билдим түшү бар, алдыны көргөн көзү бар, айта келсе даптанак, чыга келген сөзү бар, ажысы болгон Айчүрөк кайыптан бүтүп кабылып, акудай болуп табылып, өргөдөн чыгып кабылып, күмүш күндөй табылып, күлө багып сүйлөнүп, Семетей аттанардан карашы, кырдан чыгып карачы, күлөңдөнүп көрүнүп, ата канат дүнүйө көрүнбөсө буу болуп, жок болуп кете жаздады, көздөн кайым бөлүнүп, акырын сүйлөп муңканып, күмүшүндү жылажын сүйлөй келсең, үн добуш абаны жара бергенде, ачада турган булбулдар сайрабай чындап токтоочу. Айчүрөктүн мукамдуу үнүн укканда торгой сайрап басылып, атаңын көрү дүнүйө кылкылдап аккан дарыя адагы акпай калчу токтолуп, Семетейиң карачы чындап элди баштаса, Семетейге бел болуп, тилегинен айтчың октолуп, Айчүрөк келдиң илбери, илберинки кубулуп, ай касиет арка бир байым эми Семетей, аратуу эми түгөйүм, асыл кебим угуңуз, көңүлүңдү буруңуз. Түндө капалуу кар карачы, каарданган кара. Мындай эми түш көрүп, чаарданган кара түн. Мындай эми түш көрдүм, түшүмдө жаман иш көрдүм. Быйыл жизньге чындап аттанба, Коңгурбайга барбаңыз. Коңгурбайдан атаңдын чындап кунун албаңыз. Буйча жолуң байланып, айтолуу эми чыкпады. Айбал толбоду, ишиң мындай болбоду. Арбактуу кызыр кыдыр жан элең, ата сен этейин, угуңуз. Элдин башы көзөң, эл атасы карачы. Элдин кутту түгөйүң, түгөйүңдүн сөзүнө корошундай муюңуз. Түндө көргөн түшүмдө, бежиңге чындап жол алып, жолунусун билип, бир эчен эчен кырашып, табышмактуу карачы. Бийик деген мындай бийик бийик сырашып бара жаткан жолуңда атаңдын айчүрөк боздоп жашалса, бежинин кара сулмат кара түн, кара түнгө чумкалды. Кара беттүү Коңгурбай каралыктан жазбады. Аттаган дүнүйө Семетей какай Гүлчоро канча жол алса, канчалык арып бассын, бир баспагандай баспады. Жер жылып токтоп калгандай атанын көзү дүнүйө. Ушул тагдыр табышмак чечилбестей аян сыр түбү минтип баргандай. Арстан жолборс өң түстөп, өлүм издеп чыкты шер. Төрт берендин басы токтолбоду көрүнөт. Ата Айчүрөктүн айткан бир асыл нуска кептери Семетейге жетип, бир октолбоду көрүнөт, чоктолбоду көрүнөт. Атанын көрүнү ошондо Семетейдин айтып турган кеби бул. Айчүрөгүм, ай жылдыз, атанын көрү жарыктык күндөн түшкөн күн жылдыз. Баатырлар жолуң аттанса, шашып чыккан зайыбы буудандын жылоосунан алчу эле, аянын айтып коркутуп, мына минтип калчу эле. Кырды кырды карасаң, кылтылдаган калтарлар кулпунуп минтип калчу эле. Кылымга бүткөн Манастын кантип куун куубайын, куубасам, Семетей өлүм болуп калчу эле. Жолумду бекер буубагын, ардактан бүткөн түбөгөйүм, касиеттүү берекем. Катындын үйдө кылар иши бар, атаңдын көрү дүнүйө. Бул берендердин карачы жоодугу бар, изи бар. Тайбурулдун туягы туйла сайын карачы, жерге тийген кезинде чөп өрттөнүп гүл болор. Атаңдын көрү дүнүйө. Мен Коңгурбайдан монтип кун албасам, карачы, Семетей Семетей болбой кап кара кара зулмат түн болор. О кыргыздарга карачы бүтпөй турган муң болор. Өлүм үчүн жаралгам, өлүм издеп келгенмин. Ажалдар эми кайда деп, атаңдын көрү дүнүйө. Төшөктөн өлгөн жаманат, ажалдан өлгөн салтанат. Жоо беттеп барамын, Коңгурбай беттешип. Коңгурбай өлөрбү же мен өлөрбү, жараткан Теңир жазгандыр. Алып беренге жолугуп, 40 жыл бою чалышып, чокпор менен чабышып, күндөн түшкөн кемедей, жер жалган немедей, айдан чыккан кемедей, алыптар алыптар алышар, абалтадан калган сат. Атанын көрү дүнүйө. Кылыч чачып чабышар, шилтегенде кылычым сулпукордон чыккан нур лазар болуп, бежинде кыя чабары кескелди. Алп Манастын кабары арбак болуп угулду. Ата канат жарыктык чындап мени болдосо, Коңгурбайдай миң жооду кези келсе, карачы, жыя чаба жыга чабары кес келер. Атаңдын көрү дүнүйө. Муну калбын кылбай өлөйүн, Семетей болбой карачы, кең Ала Тоо өзүңдү кайтсам эмин көрөйүн деп, ошентип эрденең карарган эми түн болуп, түн болгондо көк асман чаар тартты. Болуп атаның кери дүнүйө, Астан Манас, Шералман, күндөн көрк талашкан кабылан, сыргак, тубактар, 40 чоролор, карачы, Кечен баатыр түпүрдө кодолуп жатат муң болуп. Атанын кери чыгайын, арбасын кылайын деп, ошентип, ошондук ай, мингендик атырылса, тай болуп чул деген ок болду, шаман алдап жок болду, семетей баштап чуу салып, көк асаба тубайлап, учура баштап туу карнап, камбакай карасы келе жаткан келечек чуу карнап, канча орус мамындай айтыла турган салтанат өрөсү болгон дуу карнап, касиет козголбос кыркын кабат жанар нур бейин ичиндеп жарууга алып кара куш, бакыт куш буудайыкты карачы, асмандан төбөсүндө түштөймү, айта келсе, жарык аяндан калган түшпөй эле. Атам Манас Семетей уланып келген Сейтектен кыргызга кылым нарк болуп, кылымга бүтпөс ишпей эле. Атаңан дүнүйө айта келсе, түгөнгүс атабыз Манас аалам кылдаган дарыя түбү терең ааламбы. Бүгүн Шер карачы кунду кууп барыптыр, Коңгурбайдан карачы мөөрөйдөп алган заманды кайтарып арбактар айта келген данаңбы дейт. Ебале. Амин.